Бүгүн өлкөбүздүн баардык мектептеринде акыркы коңгуроо салтанаты өтүп жатат. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, билим уясынан турмуш сапарына аттанган бүтүрүүчүлөргө дагы ак жол каалай кетейин. Бул күн бүтүрүүчүлөрдүн ар биринин жеке жашоосунда эстен кетпей турган эң маанилүү күн десек болот. Билим алган мектеп, таалим тарбия берген мугалимдер менен коштошуп, турмуш жолуна аттанууга акыркы коңгуроо кагылып жатат. Кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, силер турмуштун даңгыр жолунда өз ордуңарды таап, өлкөбүздүн өсүп өнүгүшүнө салым кошуу менен коом алдында жоопкерчилик алууга даяр болушуңуздар зарыл. Адам баласынын жашоосунда кесип тандоо өтө маанилүү маселе. Мен силердин жети өлчөп бир кесип, жеке мүмкүнчүлүк жөндөмүңөрдү байкап, каалооңор менен акыл көрөнгөңөр туура келген кесипти тандооңорго тилектешмин. Кандай кесипти тандасаңар дагы, ата энеңер, ага эжейлериңер сыяктуу мен дагы албан ийгиликтерди жаратышыңыздарды каалаймын. Себеби силерге бүткүл өлкө, жалпы журтубуз үмүт артып турат. Мектептен таалим тарбия алып, терең билим топтоо менен аттанган сапарыңар байсалдуу болсун. Ал эми Акылман лицейинин окуучулары, Кудай буюрса, 2-3 жылдан кийин силер дагы дал ушул билим уяңардан турмуш сапарына канат кагасыңар. Биз силердин Кыргызстандын келечегин көрө алган, ата мекендин өнүгүшүнө салым кошкон уул кыздардан болуп чыгарыңыздарга бекем ишенебиз. Элибизде «Жаштын тилегин берет» деген жакшы сөз бар. Жакшы тилек кылып, убактыңарды текке кетирбей, күнүгө жаңы билим алууга, өнөр үйрөнүүгө, тил билүүгө, спорт менен машыгууга ашыккыла. Силерди жаркын келечек күтүп турат. Көптөгөн керемет ачылыштарга күбө болосуңар, а балким, аларга өзүңөр дагы катышасыңар. Тез өнүгүп, ыкчам өнүгүп аткан технология менен илимден артта калбай, билимиңерди жаңыртып, толуктап, өстүрүп турууга аракеттенгиле. Эч качан «Мен билбейм, колумдан келбейт» дебегиле. «Мен муну үйрөнөм, өздөштүрүп кетем» деп, ар нерсеге дилгир болгула. Каникулуңарды ары пайдалуу, ары кызыктуу өткөрүп, кийинки жаңы окуу жылына күч кубат топтоп келишиңерге тилектешмин. Кымбаттуу окуучулар, урматтуу мугалимдер жамааты, окуу жылыңардын ийгиликтүү аякташы менен мен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ден соолугуңар чың болсун, аманчылыкта көрүшөлү. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.